Арбаңыздар, арбаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, кайрадан эле эфирде аккордеон сыздачы теледолбоор. Өзүңүздөр билесиздер, Кыргыз Республикасынын президентинин жарлыгы менен быйылкы жыл аймактарды өнүктүрүү жана санариптештирүү жылы деп жарыяланган. Мына ушул жылдын алкагында Коомдук биринчи канал, Маданият, тарых жана тил каналы эл ичинен чыккан өнөрпаздорунун баарын чогултуп, буюрса моментип сиздерге өзгөчө бир өнөрлөрүн тартуулап турабыз. Мурдагыдай эле буюрса ашык асмандын алдында UEFA бизнес борборунун эң эле бийик чатырында сиздер менен кайрадан жолугушуп отурабыз. Анда эмесе бул биздин экинчи турубуздун 7-чи акыркы жолугушуубуз. Куш келипсиздер. Алды менен эл журт менен таанышып алалы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн да буюрса атаандаштарыбыз, чыгармачылык атаандашта отурган биздин таланттарыбыз жүп-жүп болуп келишти. Ошон үчүн мен оң жагыман баштайынчы, өзүбүздү тааныштырсак телекөрүүчүлөргө. Каяктан келдиңер, кайсы кесиптин ээсисиздер? Элге мүмкүн дар эле мүмкүнчүлүк берейин, айта турган сөзүңөр бардыр. Учурашкыла. Чоң рахмат. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздерге ушул жагымдуу бир маанай каалайлы деп биздин атайын ушул уюшуп аткан долбоорду ушул жерде Асылбек байкан баш болуп, мен төш болуп деген экөөлөп алып барып атабыз да байкан. Мен өзү Токтобол районунун Саргамыш айылынан тургуну болом, кулуну болом. Учурда кесибим музыкант, өзүм фамилиям Качыбаев Алмаз болот. Ушул биздин атаандаштарыбызга тең келсекпи, кандай болот деп иним экөөбүз Тогуз Торо району менен Актала районуна бет келип калыптырбыз. Токтоолдук районунан иним. Анан кудай буюрса чү деп аргымакты камчыланып азыр учурда даярданып турган кезибиз. Кудай буюрса азыр өнөрлөрдү көрөсүздөр. 20-69 кыска номерине смс аркылуу добуш берсеңиздер болот. Токтоолдуктар барсыңарбы деп коем. Чоңколорду кошуп койбойсуңбу анча? Ал кишилер угуп атса керек. Сүйлөгөнүңөн байкалып турат да. Өнөктөшүмдү. Ассалому алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр, кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен. Ушул долбоорго катышып мынакей байкем экөөбүз келип калдык. Жигиттер менен кудай буюрса алдыда жакшы маанай тартуулайлы деп турган чагыбыз. Өзүмүн аты жөнүм Арсен Дайырбек уулу, Токтоол районунун Толук деген айылынан болом. Эки бир тууган чогуу келген турбайсыңарбы? Алмаз, Арсен. Ассалому алейкум, арбаңыздар, ардактуу кыргыз эли, урматтуу телекөрүүчүлөр. Биз дагы абдан жакшы маанайда толкунданып шаңданып отурабыз. Биз дагы атаандаштарыбыздан кичүү болсок дагы алды күчтүүлүккө салып кетсек, ийкемдүүлүккө салып кетсекпи деп буюрса маанайыбыз абдан жакшы. Мен өзүм Улан Талантбеков Нарын областынын Актала районунун Тоголок Молдо айылынан болом. Буюрса ошо Актала эли өзү ырчылар Мусабаетовдун жери, көптөгөн оончулар, ырчылар чыккан жер. Ырды, өнөрдү сүйгөн адамдар буюрса мени колдоп кетет деп ойлойм. Эми өнөрдү көргөзөсүң, андан кийин ошого жараша эл өзү колдойт. Улан, буюрса. Сиз саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр? Мен өзүмдү тааныштыра кетсем, Жалал Абад областына караштуу Тогуз Торо районунун Казарман айылында туулгам 1998 жылы. Азыркы учурда Кыргыз улуттук консерваторияда биринчи курста окуймун. Аты жөнүм Алтынбек уулу Элбурс. Мени таанагандар болсо мага добуш бере коюңуздар. Мыкты. Атың дагы өзгөчө экен. Урматтуу телекөрүүчүлөр, байкап атасыздарбы? Бүгүн ушул акыркы 7-чи чыгарылыштагы берүүбүздө ушундай бир өзгөчө шартылдаган жигиттерибиз сүйлөгөнүнө жараша баамдап атам, келип отурушат. Эми аккордеон менен коштогон ырлар кандай болду экен? Ошону баалайлы, ошону угалы. Алмаз,
Башташ өзүм. Ағын сүле тұрсаң ой чалчықта, Ақкеттер әгелі бейгон чемес, Айланып тодон әмен жүрім. Аңчалыға қаттың бей бол чемес, Эй, көзің көгін сүле тұрсаң, ой, чалчықта. Эй, көкеттер әгелі бейгон чемес, көк ойлонып әмен жүрім. Ай, көбелең ағаттың бей бол чемес, Эй, көзің бір абышқан ой алчадай, Эй, көргенден әжүрегі чаршабай, Көңілің болсоң айтсаңшы. Ай, өйде бір атөмміні қалчабай, Эй, күндіз бірақ ойчуң, ертіншің жоқ, Эй, түні ішінде ой ұйқың жоқ, Қарыдым дейсің жаш тұрым. Ай, қандай бірақ жансың, ертіншің жоқ, Анна месе азыркы тартылай турган чыгармам Рысбай Абдыкадыровтун Сагынуу деген чыгармасын тартылып берейин. Асман жарк дегенде чагылган, байкоосуздан жалының акабылган. Бүтер кимди кур жабалып махабат, жалгыз сенин элесиңди жамынган. Азыр мен да сени ойлоп жатамын, Ошол күндөр бүткөнүңдү канымда. Азыр мен да сени ойлоп жатамын, Ошол күндөр бүткөнүңдү канымда. Жымындашып жанып өчүп чырактар, Алисимде бир гол турчу бактар. Жүрүп түрдүн кагышканын тымшачу, Алыс калдың алмажып тутурактар. Черчеле отүгөн бөгөн көлөрдү, Мин кайталап музыкалу булактар. Черчеле отүгөн бөгөн көлөрдү, Мин кайталап музыкалу булактар. Тап
Бай тақыр махабатын айласын. Сағындым мен жолықчу кез айбасын. Мұрын құдай күтіп жатам азырда, бұл-бұл құстын терезіңден сайрасын. Ару бақта жолық челек бақчадан, айтшы деген асыл кечем қайдасын. Ару бақта жолық челек бақчадан, айтшы деген асыл кечем қайдасын. Айтшы деген асыл кечем қайдасын. Атқара тұрған шығармам Асанғалы Керімбаев атамыздың «Көл баяны» деген шығармасын атқарып берелі. Көлі түбіндің ел жашаған жер қалы, көркің анын ұнытылып азырдалы. Көбіздер біз балалықтан келесін, көк қайықчан көл үстіндің ырғалы. Қыз жігіт көл үстінден ырғалы. Қыласынан сансыз жылдыз жарқырар, қиялымда қылым күйсі тартылар. Толық жаштар қайығымды тоқтотар, толық елдің гүлөрүнөн қалыпы бар. Эй, тоқ-тоғылдың ырларынан қалыпы бар. Толқып ташқаны чоңларында бол, кетен чиктеп қайран артқа бұрылды. Топчылыққа сусын болған деңіздің, толқын күйсі тодын ашып ұғылды. Толқын күйсі бүткіл елге ұрылды. Сағындым туылған жер сені деген ырымен Рыспай Абдықадыр. Байым тартып алыстан, ұнытып бардық нерсенің. Сарыр болып ансыздан, сағындым туылған жер сенің. Сарыр болып ансыздан, сағындым туылған жер сені.
Kanatım bolsun azır men Kalkıldap uçup çizimde Kaldaygan sarı talanda Karlıgaç bolup gitsimde Kaldaygan sarı talanda Karlıgaç bolup gitsimde Uktasam girip düşüme Argımak çapkan talalar Tüyülbay takır kusalı Tınçıbay koy dey sanalar Tüyülbay takır kusalı Урматтуу калыстар, сиздердин ой-пикириңиздер бизге өтө маанилүү. Мына өнөрпоздорубуздун ырдаган ырларын уктук, эми сиздердин бааңыздарды уксак. Чындыгында бул аккордеондор көптөн бери унутулган сыяктуу болуп, көптөн бери элдин алдында мындай силерге да мүмкүнчүлүк берилбей, ар күндөр баягы тойдун ырчысы болуп жүрөсүңөр, мен билем да. Анан эми баарыңардын башыңарды бириктирип, президентибиздин жарлыгына ылайык айыл жергесин өнүктүрүү жылы болуп атпайбы? Ошо башка ар кандай кесиптин ээлери келип алып, ушул жерге чогулуп отуруп, мына мындай ачык асманга келип алып, аккордеон менен баар алышып, бириңер менен бириңер таанышып, эки-экиден чогуу болуп, мындай достук бири бириңер менен бир кайым айтыш болуп атат да ушундай. Бул да өзүнчө жакшы нерсе. Анан эми ушул проектини ойлоп ушул элдин арасына чыгарып аткан ушу КТРКнын жетекчилигине да чоң рахмат. Анан кийин Назира Аалы кызына, мына иштеп аткан азыркы режиссерлорго, редакторлорго чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Биз дагы көптөн бери ушуну күтүп жүргөнбүз. Эл да ушуну күтүп атса керек. Карачы, эми силер чыккан сайын уже биз угуп атабыз. Ушу элдер жакшы кабыл алып, өздөрү талашып, тартышып жана антип смс менен силерге кол топтоп атасыңар. Ошо экинчи турга өттүңөр да. Мына үчүнчү тур алдыда турат, эми Кудай буйруп, жакшы ырдап, жакшы өтүп кетсеңер, ал үчүнчү турдан да жолугуп калышыбыз мүмкүн. Акыркы турда келип атасыңар. Силерге чыгармачылык ийгилик. Анан эми ырларыңар боюнча айта турган болсок, чындыгында ар кыл кесиптин ээлери болгондуктан биз кичине мындай профессионалдык деңгээлде баягы калыстык кылган жокпуз да. Кичине силерге тартып, силерди ушу көтөрүүсүн биринчи эле чыгып келатканда, кой буларды үнүң начар экен, жакшы дайылбайт экенсиң деп башка чапканда, ал менин башыман өткөн да бала кезимде. Ошондой кылбай деп силерди көтөрмөлөдүк жакшы эле. Анан эми кээ бирлери чындыгында ырчы боло турган балдар бар, кээ бирлери музыкант боло турган балдар бар, кээ бирлеринин үнү жакшы, кээ бирлери мындай тойдор деп жүргөн балдар, ар кандай балдар келип атасыңар да. Ошон үчүн кээде мындай катуураак айтып койсок, аны кечиргиле, көтөрмөлөсөк дагы көтөрүлүп кетпей, мен кыйратып салган экенмин деп анан көтөрүлүп кетпей, ошо канчалык сын айтылган сайын чыңалып, ошол талантыңар ташкындайт да. Ошондой мен ошондой түшүнөм. Анан эми ырдаганыңар, баарыңар өзүңөрдүн деңгээлиңерди ырдады. Бирок ырыспайдын ырын мына бизден башка дагы чоң чоң сынчылар көрөт. Түгөлбай аке баш болуп, бүт баары профессионалдар карап отурат. Анан булар баарына мактап эле моундай кылып коюп атат.
Булардын бетке айтпайбы дегендер да чыгат. Ошон үчүн кээде айтып коюш керек. Урусбай экен ырларын чанда-чанда эле адамдар аткарат да. Ал ичинин үнүн тембри такыртабыз башка. Ошон үчүн мындай ырды тандаганда, ырдардын алдында ойлонуп, менин үнүм туура келеби, келбейби деп ошонун баарын ойлонуп туруунан ырдасаңар жакшы болот. Кээ бирлер Урусбай экен ырын ырдай жеткире дайылбайсыңар, бирок ошонун ырын ырдай бересиңер. Ал ошол туура эмес репертуар тандаган болуп калат да. Анан баарыңарга чыгармачылык ийгилик. Араңарда сен аркада казармандан келген жигит, чындыгында Урусбайдын ырын ырдоо азырынча сага келтирет да. Башка ырлардан мындай жөнөкөй өтө созулбаган ырлардан ырдап жүрсө, ошондо ичинде үнүң ачылат. Дагы консерваторияда окуп аттырсың, дагы көп-көп бешинчи курска чейин дагы ачыласың көрсө. Анан бул актыгадан келген иним Урусбайдын сен концерттен да көрүп жүрөм. Урусбайдын ырларын жакшы аткарасың, мен билем. Аккордеондо жакшы ойнойсуң. Дагы ушул келечегиң алдыда да көп ырдап, көп ушу заниматься этсең сенден жакшы ырчы чыгат деп ойлойм. Андан кийинки иним мурун менен ырын ырдап келди да, чоңколордун арасынан келдим деп айтып турат го. Өзү дагы мындай шайыр жигит экен да. Ушундай ачык жүргөн балдар жакшы. Сен эми тартынбайт экенсиң, жакшы аккордеонду жакшы ойнойсуң, өзүң баягы элдик үнүң бар, элге жага турган жакшынакай үнүң бар экен, жакшы ырларды ырдап жүрөсүң. Анан талантың ташкындай берсин. Эми бери жакта отурган иним дагы үнүң жакшы экен. Эң негизгиси ошо жана мен айткандай репертуарды туура тандагыла. Ошо Урусбайдын үнү мага туура келеби же башка Керимбаевдин үнү туура келеби, эң негизги ушу репертуарды тандап, анан айтаарда кимдин ыры, фамилиясы, сөзү кимдики, обону кимдики, ошонун баарын мен ушуну ушу КТРКдан пайдаланып мен ушуну айтып калам да, айткым келип атат да. Мисалы үчүн тойдордайбы, башка жердердеби, радиодон канча менчик радиолор бар, баарынан ырлар кетет. Менин ырым деле кетет, башканыкы мына аз кемдики эле кетет. Ырдаган ырчынын аты айтылат дагы, анын текстин ким жазды, обонун ким жазды, эч ким айтпайт ошону. Ушундай нерселерге бир көңүл бөлүп, бир жакшылап карап койсо, же муну текшере турган киши да жок окшойт. Аларга убакыт керек экен, убакытка пайдаланып эле ошол эки сөз айткандын ордуна андан көрө балан чырдайт, түгүн чырдайт деп ырчы өзү чөнтөгүнөн чыгарып алгансы беле. Ошону аны деген кандай мээнет менен чыгарат, аны деген кандай толгонуу менен чыгарат, аны ыр чыгарган баягы таланттуу адамдар өздөрү жакшы тезет. Мен сиздерден ошону каалайм. Чыгармачылык ийгилик, рахмат. Ушу биздин КТРКнын жетекчилерине дагы ушу аймактарды өнүктүрүү жылына карата аймактардан келген жюрилерге, мисалы лично мага жюри кылып атканда мен терең ыраазычылык билдиргим келип атат. Анткени деп атканда биз көп эле эстрада ырчыларын угуп калдык элек, ушу аккордеон менен биз чоңойдук элек. ВФА бизнес борбору жашоочулардын жана меймандардын көңүлүнө жаккан жай. Эми кийинки биздин шартыбыз боюнча мына жерде бирден кагаздарды алышыңыздар керек. Ал кагаздын ичинде бир обон жазылган, кимдики экенин азырынча билбейбиз, бирок азыр алып туруп ачып туруп айтып берсеңер, кимге кайсы ыр туш болду, чогулуп туруп бир алым сабак ачып оку. Алым сабак багытында ырдап беришибиз керек. Алмаз, кайсы? Алмаз айтып койчу, кайсы? Асанкалы Керимбаев жаштык кес деген ыр экен. Асанкалы Керимбаев жаштык кес. Бизге болсо Аксубай Атабаев тоолор деген ыр келген экен. Мыкты. Эми алым сабактын шартын түшүнөсүңөр, э? Толук ырдап туруп алмай жок. Бириңерди бириңер сезе билишиңер керек, байкай билишиңер керек. Ошого жараша бири бириңерди улап алым сабак кылып бир обонду ырды ырдап келишиңер керек. Биринчи силерге сурап калдым эле кайсы ыр туш келди деп. Демек Алмаз Арсен экөөң баштап бергиле. Ошого
нерсе. Жаштык жаңы кийинде эскерсе кала кийинде болгон бойдор турмасын сен бул жолун өтүп билинбей боздулан бойдор турбасын сен бул жолун өтүп билинбей кыярса албас күбүдөй Kırçın biz onun gününde Kız boydan dayım turbaysın sen Kızıp gezip ölbilmey Kız boydan dayım turbaysın sen Kızıp gezip ölbilmey Тапшырма кезек сиздерде. Тоолор, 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 тоолор эстедиңерби? Алмаз. Ар тараптан куйулуп күлөр атты. Курлар атты. Ашыгамын темини жатаратты. Çapkanatka jetkilbey, jetkilbey barajadı Жаңырса кулагыма Кулагыма Окшоп кетет ала тонун булагына Жүз көрүшпөй жаш жүрөк жаялабы hey! Жаялабы Жайлодогу жан сүйгөнү жан сүйгөн ынагына Thank you.
кийинки шартыбыз өзүңөр билесиңер, бул дуэт деп коебуз. Эки үн менен ырдоо. Сөз түрдө эки үн болуш керек шарты боюнча. Аккордеондорду кошсоңор 4 үн болуп кетишиңер да мүмкүн. Аны өзүңөр чечесиңер албетте. Кайсы ырды ырдайбыз? Силер баштап берли, Алмаз. Кайсыр? Асанкалы Керимбаевдин Мендеги ыйык махабат деген чыгарма. Мендеги ыйык махабат деген. Мендеги ыйык махабат. Башталды. Сүйүм турат жердин кени турганыдай, мойнумдагы ыйык аяр тумардай. Көкүрөктөр сыймык болуп караймын, көп кыйналып жакшы бир үй курганыдай. Эй, көп кыйналып жакшы бир үй курганыдай. Сүйүм агат мел деген суулардай, айбаттан ат көлдө сүзгөн куулардай. Таттуу сайрап элжириткен сезимди, таң алдында мүн алышкан улардай. Эй, таң алдында мүн алышкан улардай. Бул дүйнөдөн ачкан менин үнүмдү, жарык кылар көдөнүдөгү сүйүмдү. Сенин гана аман жүргөн караанын, мен сен үчүн даң табырдайм сүйүмдү. Эй, мен сен үчүн даң табырдайм сүйүмдү. Сенин гана аман жүргөн караанын, мен сен үчүн даң табырдайм сүйүмдү. Эй, мен сен үчүн даң табырдайм сүйүмдү. Эй, мен сен үчүн даң табырдайм сүйүмдү. Рахмат жигиттер. Кайсы ырдайбыз? Биз залкар жазуучу акын Алыкул Осмоновдун Сулууга деген сөзүнө жазылган Асанкалы Керимбаевдин Сулууга деген ырын аткарып атабыз. Кошан эркен, кош дейсиң деп арынба, мени күтпө, мен эстебең ай сагынба. Жас кездерде Justin.
Ulamardı, ulamardı jağında. Bahça mümürlerin gelişke min cürgünçü ostigen ay cemişte көрүүчүлөр. Канчалаган убакыттан бери аккордеон сыздачы деп аккордеонго кошулуп ушул эл ичинен чыккан өнөрпоз сен да кошо сыздачы деп мына ушул ВЕФА бизнес борборунун эң бийик жеринде ачыган асман алдында сиздерге ушул жигиттерибиздин кыздарыбыздын өнөрлөрүн көргөзүп келебиз, угузуп келебиз. Бул тандалып, биринчи турдан тандалып жүрүп отуруп, экинчи турга чыккан биздин таланттарыбыз, элдик таланттарыбыз болуп отурат. Мына экинчи турубуздун 7-чи айлампасындагы аягына чыгып калдык. Чыгармачылык таймашта ушундай. Мыктылардын мыктылары, өзгөчө өнөрлөрү барлар акырын-акырын өйдөлөп өнөр сересин көздөй жыла беришет. Албетте, мунун баарына сиздер күбө болуп, сиздер да бизге салым кошуп, сиздер дагы кошо сүрөп, сиздер да ушул бул мыкты экен деп тандап алышыңар биз үчүн өтө ыңгайлуу, пайдалуу. Калыстар то өзлөрүнүн оюн айтып атышат. Ошон үчүн бизге дагы жеңил болсун, оңой болсун. Сиздердин тандооңуздар сөзсүз түрдө бизге керек. Эгер мүмкүн болсо 2069 кыска номерине өзүңөрдүн добушуңарды жөнөтүп, булырчы мыкты экен, булырчы мыкты экен деп сүрөп жүрүп отурсаңыздар, менимче күчтүүлөрдүн күчтүүлөрүн, таланттуулардын таланттууларын буюрса элге чыгарабыз. Эми айтарым акырында. Эл журтта аманчылык болсун, жакшылык болсун. Ушундай эл ичинен таланттарыбыз, өнөрпоздор сорулуп чыга берсин. Керемет овондор аккордеон менен коштолуп ырдала берсин. Аманчылык болсун, жакшылык болсун. Кийинки жыйынтыктоочу турга чейин көрүшкөнчө аман эсен болуңуздар. Коштошуп коелучу, көрүшкөнчө.